Bizim ne dedik? Konstitüsyonun içine girip takıl atavuz bu. Biz reglament boyunca yeterli degen sözde ayıp atsak, çıkı öyle konstitüsyonu koldayız, caparatı koldayız deyip kıkır atışat da. Tuğandar, Atambayev'in uçurunda antimile mıntimile de azır batır olsun gereği yok. Al uçurda sizler Atambayev'e ne de gelsinler? Anın cevabı, bergen cevabı barızga belmeli. El abdan jakşı bilet. Bu nasıl göğünler eteginde namaz oku atkan Taşiyev, Japarov, oşol parlamentlik başkarının üzürümünden gelip bu cerde geldi belki törege olgun. Büyüt oşol parlamentlik başkarudan, şaylonun taza ötkündüğünün, biometrikalık sistema girgeninden oşunda jakşı işler dağı bulgun özü bağında. Azı Canar Akayev kıyıtıp bunu ayıp etti de, men adresime. Men bir prezidentin dağı balası olgun emesmin. Oşun için bunu mesela tiyişpey söyledim de, sen bunda maa kıyıtıp söyleye jürgün maa. Uktun bu, yine mi? Dağı bir yol ayıp koyun, sizge dar olsun. Bugün dar olup aptır. Men sizden atınızda atavay, sizge komentari vermegenden giyin, siz ışın tip çıkıp alganınız turamez. Men sizin ordunuzda bulğunda, vapşa çıkıp söyleye oytunum mikrofonu. Maraldıkta hukukum jok bolçu. Ulam gelgen prezidentlerin eteginde namaz okup, özünüz aytıp atas. Atanızdın tatıktı uğulu olalgan jokuz gerek bolsa siz. Nosul jerde. Sizin atanız şu jerde deputat bolgon. Çıkıp alıp kayra, ata bala dep, kaysı başka nersege asılıp oturas, uyalbay. Sen aytıp atasın, namaz okup atasın. Sen mine şu prezidentler men namaz okuğanı gördün bile. Balaşka dep, sen emes bilen. Seni bu jerde östürgen şu kişi. Seni götürgen şu kişi. Sen anangın bel koyup, dalın koyup, git kalmadın mı sen? Men ben bu yerde. Sen bana şu Atambayev'da, sen jürgensin şu yerde namaz okup. Sen şu atkargan işlerin, aytkan jasagan, jumuştan sen atkargansın sen. O şun için indim, mağa sen bunu olubağın. Akıl üretmeğin mağa. Je dalil men aytkın sen. Dalil men aytkın sen. Эми кээбир депутаттар капалып огула төө десе бе деп атасыңар да. Биз эмне дедик? Конституциянын ичине кирип талкуулап атабызбы? Биз регламент боюнча кетели деген сөздү айтып атсак, чыгып эле конституцияны колдойбуз, Жапаровду колдойбуз деп кыйкырып атышат да. Туугандар, Атамбаевдин учурунда антты менен мынтты менен деген азыр батыр болушунун кереги жок. Ал учурда силер Атамбаевге эмне дегенсиңер? Анын жообу берген жообу баарыбызга белгилүү. Эл абдан жакшы билет. Parlamentlik başkar ucunda da gımday göp nerseler aytılıp getti. Tuğandar, bu nasıl göğünler eteginde namaz oku atkan Taşiyev, Japarov, oşol parlamentlik başkarının üzürümünden gelip bu cerde geldi belki törege olgun. Büyüt oşol parlamentlik başkarudan, şaylonun taza ötkündüğünün, biometrikalık sistema girgeninden oşunda jakşı işler dağı bolgun özü bağında. Oşunduktan urmat tuğandar, biz baş mıyzam cönünde aytkan jokpuz. Biz reglament, bugünkü girgizü, gün tertibine girgizge mıyzamsız dep, biz oşun aytıp atabız. Экинчиден сунуш бергиле, сунуш бергиле, бизден сунушубуз так даана белгилүү. Азыркы баш мыйзамга тийбеш керек. Диктатуралык жеке басар бийликти орнотконго каршы болушубуз керек. Бир дагы биренеге тийбей ушул боюнча кетишибиз керек деген сөз. Мына азыр регламент эмес, баш мыйзам азыр бузулду. Биз азыр аракеттеги конституция менен жашап атабыз да. Кечээ президенттин аппарат башчысы бүт өкмөт мүчөлөрүн чогултуп алып, өлкөнүн өнүгүү стратегиясын талкуулап отурат. Президенттин аппарат башчысы баш мыйзам бузулду да. Tevhile not payı emitenle. Dastan Dalbayev tura etti. Biz mıyzan menen emes, düşünük menen jaşap kaldık. Oşonduktan urmattuu tuugandar, urmattuu kollegalar, mындай айтышканда biz çıkıp reglamenttin беренелерин айтып, ушул жерде туура эмес болуп калды. Күн тартибине алып чыккан мыйзамсыз деп айтып атабыз. Силер болсо таптакыр мындай башка жака кирип кетип атасыңар да. Албетте, эл чечет туура. Биз чечпейбиз. Ошондуктан бүт регламентти сактап, мындай туура жол менен кетели деген сунушту айтып атабыз биз. Азыр Жанар Акаев кыйытып мындай айтып кетти да. Мен адресиме. Мен бир президенттин дагы баласы болгон эмесмин. Президент мага айткан сындарды мен үчүн ал дары деп коем. Аны корпой эле айтам, уялбайм андан. Ал киши өзүнүн ыктыяры менен кеткен. Ал киши өз ыктыяры менен кеткен, биз ага баа бердик. Бирок баласы атасын саткан. Бул чоң күнө. Эч качан унутпагын. Сен ким элең, анан ким колдуң сен? Ошон үчүн мен сага тийишпей сүйлөдүм эле. Сен мындай мага кыйытып сүйлөбө жүргүн мага. Уктуңбу? Энеми? Эми катуу тийип чычалап атканы жакшы. Демек мен максатыма жетип атам, анткени
ушул жердеги депутаттарды бир аз ойготуп, намысын келтирип коюн деген ой эле. Түшүнүп чечила башканы мындай жакшы. Бактергеш. Дагы бир жолу айтып коюн, сизге дары болсун. Бирок дары болбоптур. Мен сиздин атыңызды атабай, сизге комментарий бербегенден кийин сиз ушинтип чыгып алганыңыз туура эмес. Экинчиден мен ошол убакта Атамбаев менен иштегениме азыр дагы сыймыктанам. Анткени биз болгонун болгондой айтып турганбыз. Ошондо силер бул жерде канча мыйзамсыз нерселер болгон унчукпай отур. Мен сиздин ордуңузда болгондо вообще чыгып сүйлөбөйт элем микрофонго. Моралдык дагы укугум жок болчу. Улам келген президенттердин этегине намаз окуп, өзүңүз айтып атасыз. Атаңыздын татыктуу уулу боло алган жоксуз керек болсо сиз. Мына ушул жерде. Сиздин атаңыз ушул жерде депутат болгон. Чыгып алып кайра ата бала деп кайсы башка нерсеге асылып отурасыз, уялбай. Урматтуу депутаттар, бири-бириңиздердин абройуңарга шек келтирбесеңер. Рахмат. Экинчи микрофон. Талант Турдуматович, күн тартибине өтпөйлүбү? Эми мына акыйнеге өтүш айтышканы токтотпойлубу? Эми бир эки эле популисттерди күн тартибине өтөлү. Талант Турдуматович, бир эки популисттердин эмесин экиден үчтөн чыкса боло беребү? Токтотсун мынандай популисттикти. Сүйлөй турган сөздөр көп өзүчү. Мындай айта турган сөздөр. Мындай бардыгынын өзүнүн жолу болот да. Рахмат. Бактергеш, күн тартибине өтпөлү. Анда Бактергешке берем, анан чыкпасаңыздар. Болду, рахмат. Төртчү микрофон. Иним Жанар, сен айтасың, намаз окуп атасың. Сен эмне ушул президенттер менен мен намаз окуганын көрдүң беле? Биз намаз окусак өз үчүн окуйбуз. Кудайым деп биздин мамлекетибиз ынтымакта болсун, элибиз аманчылыкта болсун деп биз өзүбүзгө намаз окуйбуз. Сен эмне же көрдүң мен бул жерде? Кай жолу болгон? 16 жыл эмне болдуң эле сен бул жерде? Балашка деп сен эмес белең. Сени бул жерде өстүргөн ушул киши. Сени көтөргөн ушул киши. Сен анан кийин бел коюп, далын коюп кетип калбадыңбы сен? Менбин бул жерде. Мен аларга бир да президентке мен милдет койгон эмесмин. Бир дагы мен аларды мындай аткарам же бул жасайм деп айткан эмесмин. Ошон үчүн сен билип алган ким ким экен? Сен мына ушул Атамбаевда сен жүргөнсүң ушул жерде намаз окуп. Сен ушул аткарган иштерин айткан жасаган жумуштарды сен аткаргансың сен. Ошон үчүн эми мага сен мына угубагын. Акыл үйрөтпөгүн мага. Же далил менен айткын сен. Далил менен айткын сен. Намаз окуган деп коет дагы. Рахмат, урматтуу депутаттар, күн тартибин кароого өтөлү. Күн тартибиндеги төртүнчү маселе.